Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Бүгүн биз Москва шаарында метро Павелецкий метро келдик. Бул жерде биздин кыргыз мекендештерибиз границага каттап кызмат көргөзөт экен. Сиздер экрандан алыстабай, биз менен чогуу болуңуздар. Биз азыр сиздерге толугураак маалыматтарды алып беребиз буюрса. Ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Орозоңуздар кабыл болсун. Ким сиз берип коесуз, кичине маалымат берип койсоңуз мекендештерге кызматтар боюнча. Ушу границага алып чыгып, көптөн бери каттайбыз. Жолдо документы просроченный болсо, өзүбүз турлап, бул жагын жакшылап алып барып келебиз. Золотой Корона, Мегафондон телефон алган болсо, олар без проблем алып барып, алып чыгабыз. Баарын текшерип туруп, анан чыгасыздар? Баарын текшерип, алып барып келебиз. Косяк документте, косяк болгон болсо, айтып. Без проблем алып барып келебиз, до конца кирип чыгабыз. Графигиңиздер кандай болуп калат ошондо? Обедте саат 12де бир чыгабыз, кечинде саат 5те чыгабыз. Метро Павелецкаядан биринчи выходдон. Каждый день? Алдына, каждый день. Машиналар жети орундуктар экен? Жети орунда, кенен жумшак машиналар. Бир машиналарды текшертип коелу, мында карап. Бир көрсөңөр. Мынакей, машиналар жакшы, сонун экен, заманбап, таза. Бул жакта көрсөң, бул жакта Телевизор, зарядник. Бу бисмилля. Кенен отуруп. Бул жакта жакшы экен, телевизорлордон бир бар экен. Мында көрсөң, телевизор көрүп кетет экен да. Ар бир адамдын өзүнүн немелери болобу, зарядниктер болобу? Зарядниктер, пауэрбанктар бар. Пауэрбанктар, зарядниктер бар. Бул жактан көрсөтүп коелу. Жакшы экен да, кеңири. Ар биринде заряд болгон болсо. Аркан пассажирларда үчүнчү ряд бүт баары зарядниктер бар. Аркадагы бар экен. О, сонун, керемет экен. Сонун экен, машалла. Бир эле мындан башка кызматтарды деле даярсыздарбы? Мисалы, заказдар түшсө, башка Заказдар түшсө, если келишип калсак, алып барып келебиз. Питерге, Екатеринбург, ушундай заказ. Разницасы жок, боло берет. Ушу Россиянын ичинде болсо, келишсек, алып Кандай барып кызматтар келебиз. болсо, даяр экенсиздер да. Акчаларын айтып коесуздарбы? Канчадан границалар? Граница ошо общий барып келсе, 8000ден каттап 8000ден, атабыз. э? Жакшы, сонун. Дагы кандай кошумча суроолор? Ошо, если документтер просроченный болсо, өзүбүз карап, кылып, жасап, алып барып келебиз. Ал жагынан кыжаат болуш. Өзүңөр прямо алып барып келесиздер же? Өзүбүз прямо алып барып Пересадка келебиз. болобу? Жок, болбойт. Болбойт, а? Мынакей, урматтуу мекендештер, кайсыл жерде болсок дагы, ошол мамлекеттин мыйзамына баш ийип жүрөйлү, документтерге ар дайым сак болойлу. Азыркы учурда деле чындыгында проверкалар болуп жатат катуу эле. Мындай мамлекетке баш ийип жүрөлү, туугандар. Ошон үчүн документиңиздер не болгон болсо, мына ушул бир туугандарга кайрылсаңыздар, алып барып алып келет экен кепилдиги менен буюрса. Тынч болуңуздар, туугандар, аман болуңуздар. Жакшылык ишке себепчи болуп, сиздер дагы ушул видеону башка туугандарга, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум жалпыңыздарга.